Байсам мырзага ыраазычылык билдиребиз жагымдуу чыгарма үчүн. Ал эми биз эфирибизди алдыга карай улантабыз. Бизде бүгүнкү 3-чү коноктор дагы студиядан орун алып келип калган учуру тааныштыра берели. Келечек турак жай кооперативинин төрагасынын орун басарлары Айталиев Замирбек жана Абыканов Адилет конокто. Саламатсыздарбы? Кутман таңыңыздар менен. Негизи эле эл менен амандашып, саламдашып алгач өзүңүздөр тааныштырып өтсөңүздөр. Ассаламу алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу телеканалдын жалпы жамааты, кызматкерлери. Саламатсыздарбы? Жаңы жылыңыздар менен алдыңызда. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Абыканов Адилет, Келечек кооперативинин төрагасынын орун басары. Рахмат. Негизи эле ушул кооператив жөнүндө айтып берсеңиздер, качан түзүлгөн, кандай иш алып барасыздар? Сөз баштардан биринчи сиздерге ыраазычылык. Биздин кыргыз журтчулугуна, телекөрөрмандар менен баарлашканга, биздин Келечек турак жай кооперативи боюнча айтып бергүүгө шарт түзүп бересиздер. Келечек турак жай кооперативи 2019-жылы 15 октябрда Министерство юстиция тарабынан катталып, өз жумушун ишмердүүлүгүн алып баратат. Бүгүнкү күндө буюрса 4-жыл башталып атат, Кудай кааласа. Кандай иш алып барасыздар, ошол жөнүндө кененирээк айтып берсеңиздер. Келечек турак жай кооперативи негизинен турак жай маселеси боюнча жер тилкесин алабы, жер там алабы, квартира алабы, ошол турак жалпы жолунан айтканда жарандарыбыздын турак жай маселесин чечиш. Негизи эле ушул кооперативдердин азыркы учурдагы идеологиясы кандай? Негизги идеологиясы бул кооператив деген түшүнүк илгертен бери эле бар болчу. Мунун тарыхы өтө узак. Бирок бул Кыргызстанга жакынкы арада эле кире баштады. Бул идеологиясы кандай? Бул бир максатты көздөгөн жарандардын бир биригүүсү. Биздин учурда бул турак жайга болгон максаты да. Ошону биригип иш алып барганга өзүнүн чогулган каражаттарына үй алуу, өзүнүн мүчөлөрүнүн ошол максаттарын ишке ашыруу. Бирок эң негизгиси бул адилеттүүлүк жана очередь нерсеси. Себеби кезек системасы болуш керек. Кезек менен өзүнүн максаттарына жетиш керек. Макул десеңиз, идеологиясына кичине кошумчалай кетсек. Идеологиясын эми азыр турак жай маселеси деп жогору жакта Адилет айткандай эле турак жай маселесин чечиш. Идеологиясы кандай болуп атат? Азыр эми турак жай маселесин чечиште кандай альтернатива бар? Биринчиден банк. Бул банк аркылуу насыя алып, ошол насыя аркылуу маселени чечет. Экинчиден акталай акчасы бар болсо, болбосо бир буюмдарга бир нерселерди алмаштырып алыш. Максатта ушундай альтернативалар бар да. Эми ушуга азыр кошумчалай эле ошо кооперативдер чыгып атат. Кооперативдер кандай жумуштарды алып барып атат? Элге жеңилдик болсун. Документациянын аздыгы, документациянын аздыгынан башка дагы бир мен банк тарабынан айта турган эми албетте банкты жаман деп айта албайбыз. Банкта эми пайыз болот, документациясы болот, поручитель, кепилдиктер, дагы бир керектелүүчү документтер. Бул жакта жеңил. Идеологиясын ошону айтып кетип атам да. Жеңил эмне? Биринчиден паспорт эле. Паспорттун негизинде эле анан кирешелер тууралуу такталманы аркы берекке көп документтердин кереги жоктугунда и пайызы жок. Ушундай пайыз жок, ыңгайлуу шарт менен жарандар топтолуп алып, эми турак жай маселеси Кыргызстанда азыр бир орчундуу эле маселелердин бири болуп атпайбы? Ушул маселелерди турак жай маселеси бар чече албаган жарандар топтолушуп алып, ошол максатты көздөп бири-бирине жардам беришип, турак жай маселелерин чечип атышат. Негизи эле бул турак жай кооперативдер Кыргызстанга керек, ушинтип ойлойсуздарбы? Керек, элибизге негизи эле карапайым элге. Негизи азыр ошол суроого жооп берердин алдында ошол кооператив негизи бул Кыргызстандан эле жаралып калып же бир 4-5 адам ойлоп эле бул кооператив деген кызык болот экен деген нерсеси жок да. Бул кооперативдин жана айтылып кеткендей тарыхы өтө узак. Анан бул кооператив Кыргызстанга керек эгерде ошол кооперативди туура алып барган жетекчи болгон болсо, өзүнүн ошо жана максаттары көздөп аткандай эч кандай өзүнүн авантюралык ойлору жок болуп иш алып барган болсо, бул жарандарга өтө ыңгайлуу. Бул эмнеден? Бул үстөк пайызы жок болот да. Мисалы ошол илгери азыркы микрорайондун көбүнчөсү эле кооператив аркылуу курулган үйлөр да. Ошондо мүчөлөрү өздөрү эле куруп, то есть башкага салыштырмалуу арзаныраак өздөрүнө түшкөн да. Азыркы күндө деле ошондой бул
жаңы эленки айтылып кеткендей бир определенный альтернатива катары колдонсо болот. Бул жерде эмне керек? Только туура багытта иш алып барган керек. Негизи эле ушул Кыргызстандагы кооперативдердин иш алып баруусун, иш жүргүзүүсүн ким көзөмөлдөйт? Көзөмөлдөгөндөр барбы? Көзөмөлдөгөндөр албетте бар. Кооперативдерде азыр кооперативдердин көзөмөлдөөчүлөрү негизинен акчанын ээси эл болгондуктан эл көзөмөлдөйт. Кооперативге катталган мүчөлөр көзөмөлдөйт. Себеп дегенде булардын укугу бар, кайсы күнү болбосун келип канча акча түшүп атат, канча жаран үй алып атат, акчалар кай жака кетип атат, ошолорду көзөмөлдөп турганга укуктуу. Мындан сырткары дагы көзөмөлдөөчү органдар болсо жакшы болмок мамлекетибиз тарабынан. Мамлекет тараптан ушуларды көзөмөлдөп, себеп дегенде ар кандай азыр өзүңүздөр деле жакшы билип атасыздар. Ар кандай сөздөр жүрүп кетип атат, ар кандай ойлор болуп атат, бир туура эмес жаман окуялар да болуп калып атат кооперативдер арасында. Вот ошол нерсени жолго салыш үчүн мамлекет тараптан дагы жакшы көзөмөлдөөчү орган болсо. Негизи ошол жаңы эле айтылып кеткендей идеологиясы боюнча дагы, өзүнүн правиласы боюнча дагы, биздин азыркы мыйзам боюнча дагы эң ошол көзөмөлдөй турган нерсе ошол кооперативдин мүчөлөрү да. Ал канча акча каражат жумшалганы, кайсы жакка жумшалганы, канча адамга мисалы алсак үй алып бергени, ошонун баарын көзөмөлдөй турганга азыркы эң эле көзөмөлдөй турган нерсе бул мүчөлөрү. Бирок тилекке каршы ал нерсе же биздин мүчөлөрүбүзгө жетпей калгандыгы, же дагы эмеден ошол себептен азыркы күндө дополнительно дагы мамлекет тараптан да бир көзөмөлдөй турган нерсе болсо жакшы болмок. Демек азыр мамлекет тарабынан көзөмөлгө алынган жок бул кооперативдер. Булар боюнча да кыскача айталы, мамлекет тарабынан көзөмөлгө алса деп биз Келечек Турак-жай кооперативи суранып атабыз. Буйруса бул нерсе дагы чечилип калыш керек. Жогору жакта биздин мамлекетти башкарып аткан жетекчилерибиз деле кыргыздардын жаранын, Кыргызстандын өнүгүшүн каалаган кишилер албетте. Булар жактан дагы бир азыр жумуштар аткарылып атат албетте. Көзөмөлдөөчү бир орган буйруса дайындалып калыш керек. Эгер дайындалып калса, биздин жарандарыбыздын көңүлү ток болмок, тынч болмок, мындай сарсана болмок эмес, азыркы учурда болуп аткан кооперативдин арасындагы кызычуулар дагы болмок эмес. Жакшы бир жумуштар болуп, мамлекеттин өнүгүшүнө, мамлекетти Кыргыз өлкөсүндө жашап аткан жарандарыбыздын турак-жай маселесин чечүүгө ушул кооперативдер дагы чоң бир жакшы салымын кошмок деп айтып атат. Ооба, сөзсүз түрдө мамлекет да өзүнүн көзөмөлүн алат деген ишеничтебиз. Анан өзүңүз да жогоруда айтып калдыңыз. Азыр көпчүлүк учурларда баягы кооперативдерге элдер ишенбей дагы баштады. Өзүбүз билип аткан ызы чуулар болуп, кээ бирлер сотко чейинки жеткен учурлар болуп атат. Анан негизи эле кантип ишенсе болот? Ишеничтүү элеби? Негизи элдин ишенбей калышы дагы бул туура эле нерсе болуп атат да. Туура эле элдин ишенбей калышы деле туура деп эле айтсак болот. Бирок бул жакта баягы Адилет айтып кеткендей, жарандар толук кандуу маалымат ала албагандыкта болуп калып атат да бул нерсеничи. Анан ошол кооперативдердин жетекчилери кандай иш алып барып атат ишмердүүлүгүндө. Биздин кооперативде андай маалымат ала албай калды деген жаран өзү жок. Мүчөлүккө катталган жаран өзү жок. Кооперативге ишенүүчүлүк, ишенбөөчүлүк боюнча мен дагы бир кыскача айтып кетейин. Кооперативге чындыгында мен өзүм азыркы учурда Келечек Турак-жай кооперативинде орун басар болуп иштеп атам. Ушул кооперативге келгенче чейин мен өзүм деле ишенген эмесмин. Мен да бул бүгүнгө чейин көп учур 10 жыл ашыгыраак, өтө көп болбосо да 10 жыл ашыгыраак банкта именно мына Насия бөлүмүнүн жетекчи болуп иштегем. Бул бала деле банкта иштеген. Банкта иштеп жүргөндө кандай болот? Банктан башка нерсени, мен банкты жамандап айткан жерим жок. Же болбосо кайсы бир банктын адресин айткан жокмун. Банктан башка мындай кооперативдерди мен вообще ишенчү эмесмин. Кант пайызы жок иш болсун. Кантип ушу бир паспортту көтөрүп барсаң эле барып эле үй алып берип кое берсин. Аны кандай кылып контролдойт? Дегенде мен деле ушул көпчүлүк жаран катары деген ойлор менен көп жарандар азыркы учурда ишенбеген жарандар катарында мен да ишенген эмесмин. Эми өзүңүздөр билесиздер, банкта мисалы үчүн документацияга көбүрөөк тактайт. Такалат. Документи так, ак болсо, анан кийин чечим чыгат. Ушул нерсени изилдеп кооперативге ишениш үчүн мен 1 жыл ашык убакыт короттум. Кээ бир кооперативдердин жолугушууларына барганмын. Кээ бир кооперативдердин именно офистерине, кеңселерине барып маалымат алганмын. Документтери менен таанышып чыкканмын.
көп кооперативтерге эле бардым чындыгындачы. Өзүмдө деле турак жай проблема менде деле. Ошол нерсени чечиш үчүн, өзүмө бир маалымат алыш үчүн, такташ үчүн көп кооперативтерге кирдим. Ошолордун арасынан тандап азыркы күндө ушу Келечек турак жай кооперативине токтолгом. Себеп дегенде бул жакта кооператив кандай болуп ишенсе болот. Кооперативдер мисалы үчүн бунун өзү эле бир нерсени придумать этип алып эле иш алып бера бербейт да. Кооперативдин өзүнүн мыйзамы бар. Кооперативдин уставы бар. Жол жобосу бар, кандай иштелиш керек, кандай болуп иш алып барса туура болот. Ушул нерсени мен да көпчүлүк жарандар катары эле ишенбестен жогоруда айткандай 1 жыл ашык убакыт өткөн. Бул жака келгенден кийин документациясын көрдүм, ачык айкындуулугун көрдүм, кандай иш алып барып аткандыгын баардыгын таанышып бүтүп, андан кийин өзүм ушул жумушка кирдим. Кудайга шүгүр, башка кооперативтерде туура ар кандай сөздөр, ойлор болуп атат. Биз аларды аралаша албайбыз. Алар менен биздин мамилебиз деле жок, карым катнашыбыз деле жок. Биз Кудай сактасын абалдым тынч, таза себеп. Азыр ошол кооперативтердин сиз айтып кеткендей аферист, мошенник дегендер сөздөр аябай көп болуп атпайбы? Бул жеке биз кызматкер катары биз да ошону өзүбүзгө моюнга алып атабыз да. Бизге даже ошондой болгон суроолор түшүп атат да. Анан бул мындай деп айтса болот да, эми кооператив атын биз да жамандык, алар да жамандык, анан баардыгы эле мошенник, аферист дегенден мен алысмын да. Экинчиден ошол кооперативдер негизи өзүнүн мүчөлөрүнө как кардар катары мамиле кылып алышты да. Сиз келсеңиздер 2 айда, 3 айда үй алып беребиз дегенде мындайча айтканда көптөгөн обещаниялар беришти да. Ошол себептен дагы ошол азыркы көйгөй келип чыккан болду да. Анан негизи ошол кооперативдер азыр ар кайсы тармактарда ошол кызуучу болуп чыгып атат, бирок бир да кооперативдин эң эле өкүнгөндөрү, бир да кооперативдин өкүлү же ошол мамлекеттик кызматкерлер ущерб болду деп айтышты, бирок ошол ущерб болгонун доказательство катары, то есть канча акча чогулган, канча акча коротулганы боюнча дагы ортодогу акчасын да эч ким айта элек да. Ошол үчүн мен дагы суранат элем, ошол эгерде ущерб действительно болгон болсо, могу кооперативде мындай ушерб болуптур, мындай нерсеси болгон экен деп айтып койсо, ошондо элдер да билип калат эле да. Өзүнүн эле мүчөлөрү билет эле, болгон же болбогондугун. Ушул учурлар кечиресиз, ушул нерсеге мына мошенство дегенге кошумчалап мына кенен айталычы. Убакыттан пайдаланганчы. Бул жерде кооперативде именно биз азыр экөөбүз Келечек кооперативинде иштеп аткан киши катары бул сөздөр бизге да тет да. Ооба. Негизинен азыр кезекке туруп аткан адамдар, турам деп ниет кылып аткан адамдарды бизге келгиле, же болбосо тигил кооперативге баргыла деп айта албайбыз. Бул кезде эми азыр Кыргызстанда турак жайга муктаж жаран өзү көп. Мамлекет тараптан туура жакшы жардамдар болуп атат, пландар да түзүлүп атат. Эми бул бардык маселени чечип жүрүш мамлекетке оор. Турак жай маселесин кооператив жардам берет. Ошол кезекке турам деген, үй алам деген жарандар биринчиден барып ошол документациясы менен таанышса, жакшы таанышып чыгып, кандай ишмердигин алып барып атат, ачык айкынбы, кезектерин өздөрү көрө алабы. Мисалы үчүн биздин Келечек турак жай кооперативинде ачык айкында бардыгы эч бир жашырган нерсе жок. Атайын уюлдук телефондорунда тиркемелер бар. Ошол жерге жүктөп берип койгонбуз. Канчанчы кезекте туруп атат, кимден кийин ким туруп атат, кимдерге керек болсо уруксат берип атабыз. Сүйүнчө айтып атабыз, үйгө кезегиңиз келди, аны дагы ошо немеге жүктөп койгонбуз. YouTube'га жүктөйбүз да, телеграммалерге, сайттарга. Ошол жактардан көрүп турса болот. Анан бул кооперативтерде азыр мошенниктер деген сөзгө дагы кайткым келет. Туура эмес болуп калат да бир аз. Эми мошенство боло турган нерсе бул жерде жок. Эгерде ошол кооперативге катталган жаран туура кооперативди тандап алса, анын ишмердүүлүгүн караса, анын басып өткөн тарыхы, ачылганы, канча жылдан бери иш алып барып атат, канча жаранга үй алып берип атат, чындыгында эле алып берип атабы. Ал жерден жарандар мындай бир ойго келип атат да, кооперативде иштеген кишилерди күнөөлөгөн. Булар мошенниктер, булар жеп койду, булар алып койду. Жок, Кудай сактасын, биз аманатка кыянат кылган эмеспиз. Актаныш максатта айткан жокмун. Биз Келечек турак жай кооперативинен башка, же болбосо деги эле кооперативден башка жакта деле иштеп өзүбүздүн оокатыбызды кыла алабыз. Эгер Кудайым ден соолукту берген болсо, башка жакта иштей алабыз. Болгону биз жана айткандай, бул бала деле банкта иштеген, мен деле банкта иштеген, баягы банкта жүргөндө эми пайыз болду, ал болду, бул болду. Бул жакта жарандарга өтө жеңил шарттар бар. Ошол шартты
ошондукта биз дагы бир кызмат кылып, бир үйлүү жарандарды жеңилирээк шарт менен турак жайлуу болуп калган жарандарга биз да себепчи болуп калсак, биз бул жерде кызматкербиз. А кооператив элдики. Бул кишиники же меники же болбосо төраганыкы эмес. Биз кызматкербиз. Эл акча элдики. Эл башкарат. Эл кааласа кезекке турат, кааласа кезектен чыгат, кааласа турак жай алат. Кааласа каалагандай турак жай алат. Жер тилке алып алабы, жер там алабы, квартира алабы. Бардык укук жарандарда. Бирок ошол тилекке каршы ишенбөөчүлүктүн айынан ушундай көп окуялар болуп кетип атат да. А бул нерсени дагы бул кооперативдер бир учур келет деп ойлойбуз, Кудай кааласа. Бир жакшы, бир бийик деңгээлге жетет деп. Мисалы банкка кайталы да. Баягы мурда банкта көбүрөөк иштеген үчүн банкты мисал кылып айткым келип атат да. Банкта биз мисалы үчүн мен өзүмдү айтсам 2008-жылдары иштеп жүргөн кезде жарандар кредит насыя алгандан коркчу да. Ооба. Реклама кылабыз деп брошюраларды таркатып атканда берейин десем алгандан даже коркчу. Рекламаны кагазды алгандан коркуп качып кетчү. Как будто биз анын үйүн барып тартып алып коет. Эми эл дегенде ушундай түшүнбөстүк болот эле да, ишенбөөчүлүк болот эле. А ошол банкта иштеп аткан сотрудниктер эмне кылды? Банктын жакшы, туура жагын көрсөтө алды, доказать эте алды и мамлекет тараптан улуттук банк текшерип, анын аброюн көтөрө алды. Эч кандай акча эч жака чыгып кетпейт экенин, кандай так иштейт экенин текшерип, көзөмөлгө алып, жарандар акырындык менен ошол жерде иштеп аткан, банкта иштеп аткан сотрудниктер аркылуу түшүнүк ала алды, что банк туура нерсе экенин. Азыр келечекте айтып, кооперативдерде дагы ушундай бир ишенбөөчүлүк болуп атат. Себеп дегенде бул ортодо үзүлүп калып да, Союз убагында кооперативдер болгон экен. Андан Союз таркагандан кийин кооператив жок болуп кетти. Уже кооператив деген нерсе өчтү да ат. Эми кайра жанданып чыгып келип атат. Бул деген нерсе Кыргызстанга жаңылык катары болуп калып атат да. Эми эң алдыңкы кооператив ачылган кооперативтерден болуп азыр 1-2 кооператив бар, арасында биз 4 жыл болуп атат, Кудай кааласа иштегенибизге. Ушул учурлардагы бир күндөрдө унутулат. Бул кооперативтердин аброю көтөрүлүп, эл ушунчалык бир ишенип, туура пайдаланып көп жакшы иштер болот. Бул убактылуу нерсе деп ойлойм. Эгерде ушул учурда элдер туура эмес түшүнбөстөн, туура түшүнүшкө аракет кылса, ушул кооперативдер иштеп кетсе, сонун бир мошенник деген нерсе эмес, бир мыкты бир ишканага айланып калат деген ой бар да. Азыр ошол мошенник дегенден даже кээ бир айыл чарба кооперативдер менен өзүбүз чогулган күндөр болот, ошол жерден жолугуп сүйлөшсөң. Сиздердин ошол турак жай кооперативдерге байланыштуу биз даже үйлүштүк, жана жерди алып иштеткенге даже мүмкүнчүлүк кээ бир моментте болбой калып атат. Эмнеге десең, кооператив үлүш алып туруп договор түзүп аткан болсоң, ай сен кооператив турбайсыңбы, алдап кетпейсиң деп аларга даже таасир тийгизип атыптыр да. Ошол себептен айтар сөзүм бул кооператив атын жамынган нерсенин баары эле мошенник боло бербейт. Ошону акырын билип изилдеп көрсөңүздөр, бул жакшы эле үй алгандын же дагы бир максатка жетиштин инструменти. Анан кийин баягы Кыргызстанда айрыкча элдин наразычылыгын алып жаткан кооперативдерден айта кетсек, мисалы, алар кандай ойлойсуздар? Башында эле башталганда максат элди алдап кетүү болгонбу же мындай бар, жакшы эле иштеп келаткан болот, анан кийин карасаң эле болбой калган учур. Же максат башында эле ошондой беле, же ортодон банкрот болуп калып, анан кийин ушундай нерсеге ызы чууга жетип кетиштиби? Бул жерден эме кетпеш керек. Эми ар бир эле адамдын алдап кетейин, акча жеп кетейин деген ою жок болуш керек. Бул жерден ар бир кооперативдин өзүнүн правиласы бар, бар, инструкциялар бар. Ошол жерден туура эмес багытты тандап алышты да. Бул эне элди көбүрөөк өзүнө привлекать этейин деп. Мисалга алсак, көптөгөн кооперативдер эмесин маалыматын ала турган убактысын убадалап атышты да. Кезекке тургузбастан убадалап атышты. Ошол направление аябай түрткү болду да, ошол негатив жаратканга. Буга кошумчалай кетсек, кооперативдердин бардыгынын эле максаты бир негизинен. Турак жай жарандарды турак жайлуу кылыш, муктаждыгын чечиш. Маселе ошол кооперативде иштеген, ошол кооперативди ачкан же болбосо жетекчинин иш алып баруусунда, ишмердүүлүгүндө и ошону менен эле бирге ошол жерде эмгектенип аткан жөнөкөй сотрудниктердин иш алып баруусунда. Бул жерде кандай болуп калды? Жогоруда айткандай биз бир кооперативдин атын айта албайбыз, албетте. Биз аларды как конкурент катары деле көрбөйбүз.
Бул жерде мындай болуп калды да. Мисалы үчүн бир жаран келди, акчасы көбүрөөк. 50%, 40% эми көбүрөөк акча төктү эле. Ага бир кыскараак мөөнөттө үй алып беребиз деп обещать этип коюшту да, сөз берип туруп, договоруна жазып берип коюшту. Бирок элдин баардыгы эле акчалуу эмес да. Акчасы азыраак кишилер келди эле, аларга узагыраак мөөнөттү айтты. Бирок аларга дагы гарантийный срокту берип койду да. Мисалы 8 айда үй алып берем деп. Бай кишиге 2 айда үй алып берем деди. Эми ушул жерде карасаңыз кандай система кетип атат. Акчалуу кишилер бул акчасы азыраак кишилерден кийин келип атат, бирок булардан акчасы азыраак кишилерден, азыраак төккөн кишилерден дейличи, батыраак үй алып кетип калып атат да. Акчасы азыраак кишилер бирок Кыргызстаныбызда көп да. Ал кишилердин саны өсүп бара берди да. Масса көбөйдү. Бирок кагазга жазып койгон, паланча убакыт алып беребиз депчи. Ошол убакытка күн өткөн сайын жакындап баратат да. Бирок жакындаган сайын дагы деле акчасы көп кишилер алдыда кезекке туруп кетип атат. Булардан алдында туруп калып атышат да. Булар үй алды, реклама болду, 2 айда үй алдым, 3 айда үй алдым, сонун реклама болду. Бир убакыт келди, бул жакта баягы топтолуп калган азыраак төлөгөн кишилердин убактысы да келип калды да. Анан акча көп төлөгөн кишилердин убактысы келип калды. Эми бул жерде маселе кимисине биринчи үй алып бериш керек. Бугунун да кезеги келди. Акчасын көп төлөсөң мынча айда алып берем деп договорго жазып койгон, унуку да келди. Акча аз, адамдын саны көп. Наразычылык ушул жерден пайда болду да. Бул айтып атат, сен айттың 50% төксөң, мен алып берем дегенсиң, мына төккөм. Бул айтып атат, 8 айда алып берем дегенсиң, мынча пайыз төктүм эле азыраак. Менин да кезегим келди. Булардын саны көбөйүп кетти, наразычылык келип чыкты. Наразычылык келгенден кийин азыр эми 21-кылым интернеттин заманы. Бардыгына булат. Интернетке жайып койдук эле. Бул жерде наразы болгон адамдардан сырткары дагы тынч отурган кишилер бар эле да. Дагы буюрса кезегим келип калат деген. Алар дагы тынчсыздана баштады да, сарсана болду. Адам топтолуп калды бул жерге. Наразылык болду, акчамды кайтарып бер, үйүмдү алып бер. Жетекчи эмне кылышын билбей калды. Система ушул жерден бир аз төрөмөс кетип калды. Бул жакта биздики будан айырмасы аз төлөйсүзбү, көп төлөйсүзбү, кезеңиз бирдей. Демек, булар дагы бир система менен нерсе. иштейбиз дейсиз. Бул нерсе дагы булар кезегин көрө албады. Билди 6 айда алам, жол болсо 8 айда алам, жол болсо 2 айда алам деген эле нерсени бирде. 2 айдын ичинде канча адам алат, маселе булар көргөн жок. Кимден кийин кетип атам, кимден кийин аламын деген нерселер жок да. Анан негизи эле баягы өзүңүздүн ишмердүүлүгүңүздөр жөнүндө да бир аз айтып берсеңиздер. Башка кооперативдерден айырмабыз ошо туура иш менен деп айтып калдыңыз, э? Анан канча убакытта ала алат үйдү, кандай нерселер керек болот? Негизги мүчөлүккө катталыш үчүн жарандык паспорт менен эле келип катталат. Баштапкы төлөм деген бар бизде. Баштапкы төлөм бул 25% үйдүн баасынан. То есть 2 миллионго ала турган болсоңуз 500 000 сом баштапкы төлөм болуш керек. Баштапкы төлөмдү төлөп бизге мүчөлүккө катталгандан кийин, то есть биз менен мүчөлүк түрүндө келишим түзүлөт. Мүчөлүк келишим түзүлгөндөн кийин ага очередь беребиз. То есть акыркы ким болсо, акыркы Айбек деген болсо, Айбектен кийинки очередти сиз аласыз. Ошол тиркемеде карап турасыздар. Алдыңызда ким турган, алдынан ким үй алып кеткен болсо, ошолордун аттары өчүп кете берет. Ал мисалы 500-нчи болуп катталган болсо 400, мисалы бирөө үй алган болсо 499, 488 болуп ылдый түшүп кете берет да. Анан ошол мүчөлүккө катталгандан баштап үй алганга чейин өзүнүн ошол первоначальный төлөнгөн төлөмүн, паевой төлөм деп коет, ошол паевой төлөмүн ай сайын да төлөп кете берет. То есть ошол үй алган учурларда анын акчасы болжол менен бир 600-700 миңге чогулуп калган болот. Анан ошол алып аткан үй 2 миллиондон ошол төлөнгөн акчасы кемитилип, калганы ошол 10 жылдык мөөнөткө чачырат. Кошумчалайын. Айырмачылыгы ал жогоруда кенен эле айтып берди. Негизинен кезектин жылышы акчанын азыраак жол болсо көбүрөөк түшүшүнө көз каранды. Акча биз өзүбүздөн эмес да, жарандардан түшөт да. Акча 4 багытта түшөт. Кезекте үй алгандар ай сайын кайра кайтарып төлөйт, үй алган кишилер. Экинчиси, сиз мисалы үчүн жаңы кезекке келсеңиз, өзүңүздүн бир баштапкы төлөмүңүз ошол акчалар. Үчүнчүсү, кезекке тургандан кийин кезеги келгенге чейин да төлөнүп турат сумма бар. Вот ушул нерсе башка көпчүлүк кооперативдерде жок. Кезекке тургандан кийин үй алганга чейин ала элек үйүнө, бирок алдын ала төлөп, бизден ала турган карызды кыскартып кетип атат деген сөз да бул. Ушул нерсе башка кооперативдерде бир айырмачылык, бир билинип билинбеген айырмачылык. Бирок ушул нерсе чоң роль ойнойт. Себеп
кезекте турган жарандар көп, алардан ар бирisi баягы кыргызда сөз бар эмеспи, көп түкүрсө көл болот. Азырактан сумма төккөнү менен топтола келгенде көп сумма чыгат. Ушул акча кезекти жылдырганга чоң салым кошот да. Төртүнчүсү 25 үй алганга ниет бар, үмүт кылган адамдар бар, бирок 25% топтогон акчасы жок. Аларга топтоо программасы сунуштайбыз. Топтоо программасы бир 10 000 сом менен азыраак сумма менен шот ачат дагы. Ай сайын 5 000 тоо, 10 000 тоо, 100 000 тоо, 50 000 тоо 25% топтогондо анан кезекке турат. Бул айырмачылыктарды жарандар билиш керек. Дагы бир жогоруда айткан ошого өтө басым жасайбыз. Кезек системасы. Ким үй алып атат, ким кезекте туруп атат, кимден кийин ким туруп атат. Дагы ошол бизде мүчөлүк төлөм деген бар. Сиз эгерде үй алгансаңыз, үй алгандан баштап толук акчаңызды төлөп бүткөнгө чейин ай сайын 2000 сомдон мүчөлүк төлөм төлөп туруш керексиз. Бул мүчөлүк төлөмдүн багыты болсо ошол паевой фонддун, ошол үй алганга жумшала турган фонддун акчасы көбөйүшүнө жумшалат да. Рахмат чоң, сиздерге келип бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдиребиз. Биздин убактыбыз дагы билинбей эле соңуна чыгып калыптыр. Ардактуу көрүүчүлөр, сиздердин назарыңыздарда НТС каналында таң шоула берүүсү болду. Бизде Келечек Турак Жай кооперативинин мүчөлөрү келип орун алган учуру. Ал эми бизде билинбей эле эфирибиз дагы соңуна чыгып 8ден 10го чейин билинбей эле убакыт өтүп кетти. Бардыгыңыздарга көңүл бурганыңыздар үчүн ыраазычылык билдиребиз. Иш күнүңүздөр ийгиликтүү улансын дейли. Алдыдагы эс алуу күнүңүздөр дагы ийгиликтүү болсун. Бүгүн 2 саат бою кызматыңыздарда бүгүн Алиман Эсенкалык кызы болдум. Бардыгыңыздарга ийгиликтүү күн каалайлы айтып коюшат. Таңды кандай баштасаң ошондой өтөт. Сөзсүз түрдө таңыңыздарды таң шоула берүүсү менен жагымдуу маанайда баштап алдыңыздар. Сөзсүз түрдө кийинки күнүңүздөр дагы ийгиликтүү өтсүн дейли. Сууктан өзүңүздөрдү сактанып жылуу жүрүңүздөр. Кийинки көрүшкөнгө чейин сак саламатта аман болуңуздар. Ийгиликтүү эс алуу күн болсун.